Өз ордун бекем алган Кыргыз курортология жана калыбына келтирүүчү дарылоо илим изилдөө институту көптөгөн элдин кызыкчылыгын туудуруп, бейтаптардын батасын алып келет. Өзүнө кам көрүү жана чын ден соолук дүйнөсүнө саякат ушул жерден башталат. Бул мекемеде бейтаптын ден соолугуна кам көрүү башкы приоритеттердин бири болуп саналат. Жыл сайын бул жерге миңдеген кыргызстандыктар жана чет элдик жарандар ден соолуктарын чыңдоо үчүн келишет. Мекеменин тарыхы, көрсөткөн медициналык кызматтар тууралуу медицина илимдеринин доктору, профессор, курортология жана реабилитациялык дарылоо институтунун директору Марат Сагынбаев айтып бермекчи. Бул эми Кыргызстандагы бир көрүнүктүү, өзгөчө калыбына келтирүүчү ооруканалардын бири. Бизде 560 орун бар, анын 350үсү бюджет, калган койкалар бул спецсчеттун негизинде. Биздин багытыбыз, максатыбыз өзгөчө. Себеп дегенде, биздин Кыргызстаныбызда бүгүнкү күндө майыптардын саны 200 миңден ашып кетти, майып балдардын саны 37 миңден ашты. Ошол биринчи, экинчи группадагы инсульттан кийин, инфаркттан кийин, операциядан кийин, травмадан кийин, оорудан кийин же майып балдар, майып төрөлгөн балдар баары ушул жерден келип дарыланышат. Бизде 500дөн ашык биздин жарандар, кызматкерлер иштешет. Көпчүлүгү өтө жогорку деңгээлдеги врачтар, медайымдар, кичи медайымдар. Өздөрүнүн иштерин абдан толук, так, жогорку деңгээлде аткарышат. Ошон үчүн, мисалы, биздин клиникада дайыма бир да орун бош эмес, толук бойдон ар бир койка, ар бир аппарат иштеп жатат. Мисалы, иштебей калган аппарат же болбосо бул жак бузулуп калды деген оокат бизде жок. Бизде өзгөчөлүгү, бизде 17, 18 бөлүм бар. Бизде баардык балдар бөлүмүнөн баштап, ошол урология, гинекология, пульмонология, кардиология, неврология, ортопедия, баардык терапия, баардык бөлүм бар. Бул жерге келгенде толук бойдон текшерүүдөн өтөт. Бүт баардык анализдер, керектүү кесипкөйлөр, керектүү рентгендер, ЭКГ баары тартылат. Монитор, колпоскоп деген баары, жанакы лор комбайн, баары бар, иштеп атат. Ошолорду көргөндөн кийин анан керектүү дарыларды беребиз, коррекция кылып карап турабыз. Андан сырткары мына жаратылыштын берген ырыскысы, мына баткак менен, суу менен, укалоо менен, ийне менен. Себеп дегенде, башка клиникалар бирден, экиден ошо укалоочу, ийне сайчу кесипкөйлөр болсо, бизде бөлүм чоң штат менен иштешет, абдан тажрыйбалуу кишилер. Курортологияда минералдык ванналар, ылай менен дарылоо жана организмдин жалпы абалын жакшыртууга багытталган ыкмалар жана ар кандай медициналык процедуралар жасалат. Квалификациялуу дарыгерлер ар бир бейтаптын ден соолугунун өзгөчөлүктөрүн жана муктаждыктарын эске алуу менен жекече дарылоо курсун сунуштайт. Дарыланган немелерим аябай жакшы болуп атат, жагып атат. Ошондон бери бутумду сүйрөп келдим эле, азыр жакшы, кудайга шүгүр. Басканым аябай жакшы, жакшы лечениелерди алып атам. Мурда былтыр бир келгем, анда дагы жамбашым ооруп келгем, жакшы болуп кеттим эле. Анан ошо боюнча быйыл дагы келдим. Үчүнчү жыл подряд келип атам, жылына келип кетем. Себеби ушу давление, жүрөк, анан бутка лечениелери жакшы экен. Чынында мага жакшы эле болду, жеңилденип калдым. Ар жылда ушул жерден лечение алып кетем, бир жылга жетет. Условиялары жакшы, тазалык, жыргал эле, ачыгы жакшы. Айрыкча мына возрасттагы адамдарга жакшы экен бул жерде, бизге окшогон. Рахмат чоң коллективине. Бул мекемеде жаңылануу жүрүп, аппараттардын баарын толугу менен жаңыртып, заманбап түрлөрүнө алмаштырылды. Бөлүмдөрдө капиталдык ремонттор жасалып, имараттын үстү жана жылуулук системасы толугу менен ремонттон өткөрүлдү. Ошондой эле тамак аш блогу капиталдык ремонттон өткөрүлүп, андагы жабдыктар толук алмаштырылды.